Ысык-Көл облусунда ушул тапта күрөш боюнча курама команданын машыгуулары өтүп жатат. Биздин артыбызда 40-50 турат. Алар карап атат. Буйурмандарыбыз көп. Бул жердеги ар бир балбан белдеште жеңишке жетүү үчүн тынымсыз тер төгөт. Албетте, жаңы утулганда ызаланабыз, ыйлайбыз. Күрүшкө болгон элдин кызыгуусуна эмне себеп? Канат менен баягы 2008 жылы Түмөнбаев экөө мамлекет кылбаган нерсени булар кылып коюшту да. Таласта эмнеге балдарды балбан кылып тарбиялашат? Бизде күрөш байге сайып күрөш болот. Ошондуктан Таластан күрөшчүлөр көп чыгат. Жеңил узасы, Гюрмандын талабы жана көптөн күткөн алтын медаль. Дүйнөлүк аренага чыгып, Кыргызстан желегин көтөргүм келет. Данисте берүүсү бул жолу кыргыз эли сүйгөн күрөшкө арналат. Талас облусунун Бакаята районундагы айылдардын бири. Бул айылда көчөдө чуркап жүргөн чыт курсактар сейрек. Мунун себебин сураганыбызда тестиерлер оюндун ордуна күрөш залына барышарын айтышты. Биздин бул күрөш канубузга сиңип калса керек таластыктаргачы. Анан кийин чек элден көрүп отурсуздар, мисалы биринчи класстын баласы келип катышам деп экинчи класстын балдары отур, алар да азырынча киргизбейбиз. Мисалы кичинекей балдарды үчүнчү класстан залга киргизебиз. Ага карабай келе берсе чекеде отурушпайбыз, мисалы карап келсеңиз чекеде отурушат. Күрөшкө балдар 9 жашынан кабыл алынат. Жерден борун көтөргөндөн тартып, балбан болууну самаган балдардын башы залдан чыкпайт. Спортко келгеним 3-чү класстан бери келип машык жүрүм. Машыккан 2 жыл өтүп баратыр. Катуу күрөшкөндөр жагат. Кээ бир телеозорлордон күчтүү спортчуларды көрүп калам, ошолор кызыгып, ошондой болгум келет, ушундай болгум келет. Канат Жолтубеков тайкем окшоп мен дүйнөлүк аренага чыгып Кыргызстан желегин көтөргүм келет. Көйлөм элдештер бардым, анын арасынан 9 жол ийгиликке жеттим. Алардын ичинен 3-үчөө биринчи орун болгон, калган 2-орун, 3-орундар. Залга келгеним 2 жыл болгон. 2-чи классыма келгем, азыр 4-чү классмын, ошондон бери катышып жүрүм. Эми элдештерге барып баштадым. Барчым, бирок утулуп келген. Качан утасың эми? Билбейм. Сөз бересиңби бизге медаль алып келем деп? Сөз берем. Тостук оттор бердим да. Бүгүн оң кол, сол кол менен карбас, нерден кетип жамбаш. Эмне отурабыз бул? Айылдагы өспүрүмдөрдүн жаны тынбайт. Мал жайгарып, сугарып, ата-энесинин жеңилин жерден, оорун колдон алышат. Ушундай эмгекчил, тынымсыз кыймылдаган балдар кийин чымыр денелүү балбандарга айланат. Он беш жаштагы Эмирлан Дүйшөналиев айылындагы күрөшкө кызыккан оңдогон өспүрүмдөрдүн бири. Алда башка курдаштарындай мал жанды жайгарып бүтөрү менен машыгууга шашат. Айла көп жумуш кылып, мал салдарлыжы, кара жумуш менен алектелинжи күрөшкө чыдамбай болуп калдым, баарына оор нерселергеч. Мындай шаарда жүргөндө мындай жумуш деле жок экен шаарда. Техника деп коет күрөштө, приемдерди бат-бат жасап, техничный болсоң утканга да шанс бар да кара күчтөрдө. Мындай өзү күчкө эле ишенүү бул. Менин оюмча турат эле эмес, кичине баш иштетиш керек. Эмирлан, кел чай ич. Азыр.
Эмирланды күрөшкө атасы Гани алып барган. Эки уулдун атасы Таласта балдарын балбан кылып тарбиялагандар көп экенин айтып отурду. Күрөшкө көп балдар кызыгат да. Мен деле өзү мурун жаш кезимде мен өзү кичине күрөшүп жүрчүмүн өзүм. Анан Эмирлан бир күн эле келди, ата менен классташтарым күрөш көрүп атат, мен апа апарыңызчы деп. Анан башында көңүлөнгөн жокмун. Анан болбой айтып жүрдү, анан алып барып, бул апасы экөөбүз бала үчүн аябай көп уруштук. Мен болсо барсын дейм, бул болсо сабагынан калып калат, сабагы үзгүлтүккө учурап калат дейт. Ошо өзүнүн иши бар экен, кызыгуусу бар экен, күрөш, Кудайга шүгүр, үмүтүбүз чоң болсун булан. Мектепте алдыңкы окуучулардын бири Эмирлан архитектор болууну самайт. Ал спортчу, физикалык даярдык, чыдамкайлык менен бирге билимдүү да болушу керек деп эсептейт. Азыркы учурда 7-чи классты бүтүп, Борборустагы Республика спорттук көрүшкө тапшырдым. Ал жакка тапшырганына өкүнбөйм, ал жак жакшы эле экен, жакты мага. Келечекте эле спортко эле үмүттөнө бербейм, бирок окуу жактан дагы үмүттөнүп келет. Мисалы үчүн спорттон олимпиада чемпион болдум деп кой, мисалы үчүн. Доорун өтүп кетет, мисалы үчүн сенин башка ута турган эле башка чемпион чыгып кетет, сен унутуп деле калат. Анандай Чеченияга жакын кичине. Анан ар кандай пландар бар келечекке буюрса. Эмирлан өлкө ичиндеги ондогон мелдештерге катышып, байгелүү орундарга илинген. Жаш палбандын башкы күйөрманы анын энеси Айзат. Эне баласынын ар бир мелдешин тынчсыздануу менен карап отурат. Күрөшкө кеткен учурларда мелдештерге кадимкидей переживать этесиң да, балам кандай болот, утулуп калып, ыза калдырып коебу, ыйлап алса экен. Ыйлап узаткан күндөрүм болду, түнкүсүн атасы тоодо жумуштарда болчу. Түндө төрттө агай алып кел деген учурда дал бастап алып барабыз. Узатам, кайра келатып, жалгыз келем, жеңиш менен келсе экен деген ойлор көп болду да. Эмирлан Дүйшөналиев Талас шаарындагы балдардын спорт мектебинде окуган. Облустун ар кайсы айылдарынан чогулган балдар бул мектепти жөндөмүнө жараша эргелип, чоң спортко даярдык да мына ушул жерден башталат. Жалан эле килем үстүн эмес, машугуда да тоо ташка, стадионго таза абага чуркаш керек да. Ошондуктан дене эмеси да жакшы өзөт, балдардын күрөшкө кызыгуусу дагы, машугуусу да жакшы болот да. Таластагы беш таш коругу бул тоонун боорунда далай чемпион машыгып, мелдештерге даярданып келген. Азыр да мында болочок палбандар кара жанын кар чуруп машыгып жатканын көрүүгө болот. Барбандарга колго түртүшөбүз, имитация пиромдор жазып артка чыкканга көрсөтөбүз. Ошонтип 2 мүнөттөн 3 период иштейбиз. Мен стоп дегенде токтойсуна кара 2-чи периодду баштадан баштайбыз. Так, кеттик колго, алдан иштеп пиромдор жазабыз. Бийыл 20-чы жыл 35 жыл болду. Ошодон ушул бир эле залда иштеп атам да, баягы дарак бир жерден көгөрөт болуп, мен да ушул жерден 85-жылы 20 жашында залга аттагам, тренер болуп, машыктуучу болуп. Ошол болчу ушул убакка чейин Кудай ден соолук болсо иштеп келе атат. Алмак салма көрө проходтор оп, жака жаза, имитация жака таптап кайрып, жака антка чыгабыз. Эмгеги сиңген машыктыруучу Орозбек Шашекеевтин көз алдында ондогон балбан өсүп жетилген. Ар бир спортчунун тилин таап, дем берүү машыктыруучунун башкы милдети. Ар кандай балдар бар да, өздөрүнө жараша, характерине жараша, анан тил сложенияга жараша, анан баягы эркелетип кличка болуп коебуз да. Эми аттары көп, анын эркелери Алабай деп коебуз, күчүккө да окшош. Азыр кайсы чакырсаңыз? Алабай келчи эме. Бекчоро, эй Бекчоро келкел. Мына анан мен айттымбы, көчөдөн таап келем, садиктен келатканда. Анан мында карасам күчүк эле Алабай күчүккө окшош, өзүчү, өзү 10 жашта, беси 56 килограмм болуп калды азыр. Тияш деп коет да, чоң жогорку весте балдар табыш кыйын да, балбандар табыш кыйын.
Кыргызстан олимпиадага барганда күрөшө турган келечектеги балбандардын бири да. Ушундай калабы. Э, алай. Утасызбы? Утасызбы. Келем билен. Келкел. Сиз Кореяс индус десеңиз, башка улуттун балдарды ойлоп жатканбы? Жок, Кореяс деп эметет буну, эркелетем да. Кореяс бир жакшы олимпийский чемпион бар да. 2004 жылы уткан фамилиясын айтсаң түшүнбөйт анан. Кыскасы эле Кореяс деп коёсуз да. Мына өзү эле окшош болот өзү. Кличкасын окшоштуруп коёсуз да. Таласта дээрлик ар бир бала жок эле дегенде бир жолу күрөшүп көрөр айтылат. Шаардагы спорт мектебине балдар атасы, агасы же досторунун жардамы менен келип окуп калышкан. Досторум менен эле көчөдө ойноп жүрүп, эми эки досум сүйлөшүп аткан. Мен да барсам болобу десем макул дейт. Башка өлкөлөргө барып эс алгым келет мен да. Ошол жактан тренировка кылгым келет. Күрөшкө келгениме 4 жыл болуп калды. Мен башында атам менен жолу келгем. Ороз айга жазылгам. Аны тренировка алып баштадык. Жагып алды күрөш. Байкем алып келген, бияка кызыктырып, биринчи ошодон кийин кызыгып өзүм күрөш баштагам. Күрөштү түштөт, эмне мындай дейт. Ала. Кийин бул менин өзүмдүн тандоом. Мага негизи спорт жагат. Күрөш көзүмдүн башынан эле кызыкчым. Рывок менен атабыз. Рывок. Рывок. Кандай гол? Жарым жылдык тарыхы бар Талас шаардык спорт мектебинде 400'кө жакын бала күрөштүн грек-рим жана эркин түрү боюнча машыгат. Бул спортчуларды даярдап борборго жиберген Таластагы жалгыз мектеп. Азиянын, дүйнөнүн призёрлору бар, Кыргызстандын көп жолку чемпиондору бар ушул жердечи. Анан адистерибиз андан мыкты машыктыруучу саяпкерлерди ойлойм, себеби дайыма балдар жакшы чыгат. Уже жылына биз 5'ten 10'го чейин ушу Бишкектеги училищеге колледж деп койду азыр. Ушу колледжге балдарыбызды өткөзүп турабыз. Спорттун футбол баштаган түрлөрү Таласта соңку жылдары гана өнүгө баштады. Ал эми 2000 жылдардын башында облуста күрөш залдары гана иштеп турган. Ал жерде машыккандардын ичинен жергиликтүү жана эл аралык мелдештерди ийгиликке жеткендер болгон. Мына ушундан улам эл оозунда Талас балбандардын мекени деп айтылып калган дешет. Жыл 8 август, Кыргызстан эгемендикке ээ болгондон бери олимп оюндарына алгачкы күмүш медали. Балбан Канат Мегалиев Бээжинде грек-рим күрөшү боюнча күмүш медаль багындырып жумура журттун сыймыгына айланган. Канат менен баягы 2008 жылы Түмөнбаев экөө мамлекет кылбаган нерсени булар кылып коюшту да. Себеп дегенде ошо 2008 жылы ар бир областтар, ар бир райондорго зал ачылып, залдар көп, балдарын ба ушу залга кирип башталып, ушу Канат менен Бегалиптей болобуз деп Кыргызстанда ушу балесттер көп болгонун себеби ушуда да. Канат Бегалиев Талас шаарындагы мына ушул балдардын спорт мектебинде тарбияланган. Анын биринчи машыктыруучусу Орозбек Шаршекеев болгон. Жакшы агай, кандайсың? Жакшы. Жакшы. Кемне залга келгенсиң? Ооо. Жүрүп сыңдарып киресиң. Сыңда өзүм үйүмө киргенде эмин да агай залга келгенде. Кириңиз. Эмне
Жаш балбандар кумири менен жолугуп, төбөсү көккө жетип турат. Спорттой ийгилик жараткан жердешин көрүү алар үчүн дем берет. Мына жигиттер көз алдымда 96-97 жылы эң биринчи жолу келип, ушул залга келип, ушул Ороз агайымдын колуна келип түшкөн. Силер максатты, целди алысыраак койгула. Ой, эптеп Бишкек барып Кыргызстанды утам. Мен мастер спортта болом. Анан болду таштайм десеңер, андан көрө күрөш беле койгула. Тетиги олимпиаданы утам деш керек. Олимпиаданы бир эмес, 2-3 жолу утам. Мен олимпиаданы багындырам деп жүрөгүңөрдө моу жерде ишеним болуш керек. Ошондо сөзсүз ийгиликке жетесиң. Таласта илгертен эле той тамашада, ар кандай жыйында балбандарды күрөштүрүп байге сайган салт бар. Ал эми балбандардын эл аралык аренадагы жеңиши эл арасында күрөшкө болгон кызыгууну ого бетер күчөткөн. Ар бир областтын өзүнүн бир кызыкчылыгы болот экен. Мисалы үчүн бул Талас областта ушул күрөш залдары өтө көп. Ар бир той болобу, ар бир жакшылык болсо дагы бизде күрөш байге сайып күрөш болот. Ошондуктан Таластан күрөшчүлөр көп чыгат. Мисалы үчүн Кубада бокс жөнүндө сөз болот. Анысы кандай кайерде көп талкуу, кызыгуу көп болсо, ошол жерден ошол спорт өнүгөт деп ойлойм. Мен акыркы күрөшпөн 2012-жылы 13 май беле. Балбандын ийгилиги үчүн биринчи машыктыруучунун эмгеги маанилүү. Канатбек Алиевдин спортчу катары өсүп жетилишине Орозбек Шашекеевдин салымы чоң. Канат кошкон балдарды биз жанагы алтын эмес кенип тапкансы чукуп-чукуп таап апарабыз да. Ошондой балдарды апарып Бишкек апарып бердик. Ошо олимпиада утканда мен эмес башка эле тренер эле бар эле таанатып болуш керек. Мага мамлекет 1 сом берген жок да. Бир путевка да берген жок да. Анан Канат ошого эмет намыстан мага бир машина берип, ага эмне системе башка эч ким алып бермеди, бир 5000 долларга машина алып келип көтөрүп эмисти да. Биринчи тренер бизди Кыргызстанда закон жок да. Эми ушунча мээнеттен аткан бир тренер кайта болмосо 100 сом премия болсо бир 30 сом берип койсо тренерлерчи башы менен жерге салып алып иштемекпиз да. Кел. Азат, Азат! Каякта жүрүң күчүгүм? Ой Азамат, сабак бардыңбы бүгүн? Канат! Кандай, сен үйдө өзүңбү балам? Бул улуу балам, бул неберем, мунун аты Канат Бегалиевдин атынан койгом да. 2004 жылы как раз көрүнгөн жыл болчу. Канат олимпияга лицензия алып, биринчи лицензияны алып Афинага күрөшкөн. Ошонун атынан Канат койгом да. Бул болсо Азат неберем атын Азаттык койгом. Бул дагы Азат Эркинбаев деген окуучу балам бар, ошонун атынан койгом. Себеп дегенде бул дагы ушу Азат байкесинде болуп жакшы Кыргызстанга жарай турган жакшы инсандардан болсун деп атын Азат койгом. Грек күнүм күрөшү боюнча эмгек сиңирген машыктыруучу Шаршекеев 20 жашынан бери балдар менен иштеп келет. Ал союз тарагандан кийинки оор жылдары да ишин таштап кетпеген машыктыруучулардын бири. 95, 96, 97 жылдары аябай кыйын айлык алтайлап айлык албай өкүп калган күндөр болду да. Анан айтчым да мен жумуштан чык, элдин баары ошондой убакта Россияга кетип ушинтип атчу эмес беле. Анан ошентип эле кетелечи кыйналчык да. Ушун эле жумуштун айлыгын карап отурасың, 6 ай айлыгы жок жаша чыкты анан. Түшүнсөң, жок, мен аз кетпейм, аз туура ошо сонун балдарым келип атат, сонун балдар келет деп ушинтерчи да анан. Анан азыр ойлосом, ушул азыр жана Канат Бегалиев, Азат, ушулар ошол убакта күрөшкө келип жүргөн убак экен да. Анан бул ошондо ушулардан аябай жакшы кийинтим эле сонун эмелер чыгат деп үмүт этип билиптир да. Канаттын күрөшү аткан сүйөт орору го. Билдеш балбан үчүн да, машыктыруу үчүн да, оор үчүн, килемге чыккан спортчу үчүн анын устаты да кабатыр болот. Жеңил узасы баарынан ачуу. Кайдыресе ийлет утулуп калып, анан сен да жүрөгү менен ийлейсиң да. Таң ушул бала утулуп калып, менден кетти, жардан кетти деп аябай тирежетесиң. Анан кайра үйгө келгенден, залга келгенден кийин кайра ошону ийлетпеш үчүн кайра эмгек кылыш керек да. Мисалы, ошо балам утуп алса, ада сүйүнөт, тренер ашы бияктын аябай сүйүнөсүз да, менин балам жакшы да, баары эле тренер ошентип сүйүнөт. Отуз жылдан бери Шашекеевди балбан болом деген балдардын кыялы кое бербей келет. Өмүрүнүн көп бөлүгүн күрөшкө арнаган спортчу шакирттерине ийгилик багындырып, медаль алышын самайт. Жакшы кичинекей бала кирип келип калат да, агай, күйөшкө катышсам болобу деп. Кичинекей эле 2-3 класс. Чуркатып көрсөң, сонун ушул бала чыгат деп
Может, чыгып калышы да мүмкүн, чыкпагашы мүмкүн. Бир 10 жыл өтүп кетет да. Медалды көрүп калып, колдон ушундай бала тарбиялаганды көрүп калдык да биз. Кылса болот экен деп. Ошондой келип атык. Ушу дагы бир олимпиада чемпиону чыгарып койсоп, спокойно пенсияга кетет элем депчи. Ушундай бир ой менен иштейсин, ниет кылып. Кудай удай залга барганда биринчи бисмилладан Кудайдан тилесин. Бисмилладан залга киресин, ошондон Кудай ушундай бир ниет коомун деп койсун деп аракет кылып атык. Эми бүйрүсө жаман ниетиңиз жакшы эле. Бишкектеги Шыралы Сыдыков атындагы Олимпиадалык резерв республикалык окуу жайы. Жыл сайын ушул маалда өлкөнүн булуң бурчунан спортчу болом деген изги тилеги бар балдар келет. Алардын көбү балбан болуп ийгилик багынтууну кыялданат. Алты жаштагы Таластын клону Разак да ошондой балдардын бири. Күрөшкө 3-чү классымда баштап катышып баштагам. Күрөшкө өзүм атам, байкелерим алып келген. Өзүм эле күрөшкө катыша элек деле өзүм күрөшкө баргым келип, өзүмдүн тартылуум бар болчу күрөшкө. Разак Бешекеев жаштар боюнча курама команданын балбаны. Былтыр ал грек-рим күрөшү боюнча жаштар арасында өткөн Азия чемпионатында күмүш медаль таанган. Спортчу мелдеш алдында физикалык эле эмес, психологиялык жактан да даярдыктан өтөт. Денебиз дагы эмес, психологиябыз дагы даяр болуш керек да күрөшкөчү. Ой жактан да жакшы тренировкага даяр болсок ошондо соревнование утуп алабыз. Күрөшүп утуш керек, өзүнө намыстуу болуш керек да, намыс көрүү болуш керек. Спорт мектебинде балдарга 3 маал тамак берилет. Айтмакчы, аталган мектепке 10 жыл мурда күнүнө 3 маал тамак үчүн 215 сом бөлүп берүү чечими чыккан. Чечим ошол бойдон өзгөрө элек. Витаминдерди үстө салабыз дайыма. Бизге ушу тамактануу жана витаминдер аябай керек. Туура тамактануу аябай маанилүү. Биз ушу тамак организмибизге күч берип турат, витаминдерди кошуп турат. Көп туура тамактанбасак көп жетишкендиктерге жетпейбиз, слабыйлай беребиз. Тренировка кылгандын пайдасы жок болуп калат да. Туура тамактан тренировка кылсак ошондо пайда болот. Тоёсуңарбы дайым? О, дайым. Кечинде көп тойбой калабыз, эрте ужин ичкенге байланыштуу. Эмне аласыңар тойбой калганда? Кээде нандарды магазинге барып ар нерсе жейбиз. Кеттикпи тренировкага? О, кеттик эле. Шыралы Сыдыков атындагы спорт мектебинде деле күрөштүн эркин жана грек-рим түрү боюнча балбандар кабыл алынат. Окуу башталар алдында бир орунга 20 бала салышкан учурлар катталат. Алар ар кайсы аймактан келет. Ар бир региондордо аз көп. Негизи 90-чу жылдарда Таластан көп болчу. Ошо мезгилде, кыйын мезгилде тренерлер аз болчу, ошо Таласта тренер көбүрөөк болчу. Чүйдөн, көлдөн көп болуп калды. Нарындан келип калды уже. Нарындан вообще негизи грек-римский болгон жок. Азыр грек-римский нарында да ачылып калды, иштеп атат. Азыр Таластан мисалы айтсак, процент менен соотношение болсо, где-то, например, 100%ден таластыктар где-то 30% окуйт азыр. Вот тут чего ты? А мага келет ат. Келип атканда опять оп. Опять кучун чүйдү. Спорттун чебери Мейрамбек Ахметов күрөштүн грек-рим түрү боюнча машыктыруучу, эл аралык деңгээлдеги калыс. Ахметов Канат Бегалиев баштаган бир катар спорттун чеберлерин тарбиялаган. Кесиптештери анын балбан тандоодогу көрөгөчтүгүн жогору баалашат. Машыктыруучу чемпионду даярдоо күлүк таптагандай эле татаал иш экенин айтты. Бирөөнү макташ керек, бирөөнү уруш керек, бирөөнү туура жолго салыш керек. Ушун баарын карап ага просто абелоролет. Бака жөн эле жүрө берсе чемпион болот. Канча таланттуу балдар болду. Вот. Алдын карабай коесуң, ушу менен жүрө берет. Иштикке чыкпайт, убакыт өтөт депти. Карайсың баланы, ишенип, ишенесиң, ошон карайсың, ошондо чыгып баратканда колдоп коесуң. Чемпиондон баарынан чыкпайт. Эси баарынан чыкса, мен айтмакмын мына үчүн. Ушул үчүн бул индивидуальный вид спорта. Шыралы Сыдыков атындагы Олимпиадалык резерв республика боюнча жалгыз спорт мектеби. Оңдогон спорттун түрү менен машыккан балдардын көпчүлүгүн болочок балбандар түзөт. Бирок бул мектеп тууралуу коомчулукта эки түрдүү пикир айтылып келет. Мен келгенден баштап 200ге жакын балдарды мажбур болдум кетиргенгечи. Себеп
tertip yok, erici yok, boş casoğa gönüp kalan, nemeye olup kaldı, bu da okuca emez, hacın öyle kalan cimuşunda sapaldı ile. Ondan sonra da şartka barıp, kança 200'ün aşıp falan getirdik. Bu okuca hacında abdan naçar hoca, bu da calan banditler okuyor, calan nemeler okuyor deyip ki. Ошол себептен биз ошол кадамга барышыбыз керек эле. Негизи спортту тартип менен жоопкерчилик жок болсо эч кандай жыйынтык болбойт, жакшычы. Ал кайда келлик деген маселе мында бар, бүше каралбаш керек. Мында неме жок болуш керек. Эртең менен 6-да турасың, 2 саат онда жатасың. Анда ошо толугун 8 саат сен иштешиң керек да. Окушуң керек, иштешиң керек, неме кылышың керек. Аталган мектепке балдар 8-нчи класста кабыл алынат. Андан кийин 3-нчи курска чейин окууну мелдештерде жыйынтык көрсөткөндөр гана улантат. Окуу жайдан кийин мыктыларын өлкөнүн курама командаларынан көрүүгө болот. Пандемияга байланыштуу бир катар эл аралык мелдештер өтпөй, эриде Олимп оюндары кийинки жылга жылды. Ошентсе да, күрөш боюнча курама команда формасын сактап туруу үчүн машыгууларын токтоткон жок. Дал ушул жерден эл аралык аренада Кыргызстандын туусун көтөрүп, килем үстүндө жүргөн балбандарды көрүүгө болот. Жоламан Шаршенбеков 21 жашта, грек-рим боюнча курамынын балбаны. 23 жашка чейинки балбандар арасында дүйнө чемпионатында күмүш медаль тагынган. Ал эми 2018 жылы Азия чемпионатында жана чоңдор арасындагы дүйнө чемпионатында күмүш байга алган. Чет жактарга чыгып, чоң мелдештерге чыгып атканда, эң биринчиден мен билем, артымда ушундай көп кыргыз элим мени колдоп турат жана мен атенем, чоң ата, чоң апаларым, байкелерим, бир туугандарым бардыгы мен үчүн күйүп, мен үчүн аларды ушунчалык переживать этишет. Ошолорду эстеп, жана мен канчалык ушу машыгууларда кыйналганымды эстеп, ошолордун бардыгын эстеп, мен жакшы өзүмө бекем настрой алам. Спортто ар кандай учурлар болот. Бул жеңилбеген спортсмен бул болбойт болуш керек. Ар бир эле спортсмен жеңил узасын тарткан болуш керек. Албетте жаңы утулганда ызаланабыз, ыйлайбыз. Ушундай кыргыз элинин үмүтүн акталбай калдым деп деген ойлор болот. Ошо анан сүйүнүш албетте утканда ушундай аябай катуу сүйүнөсүң. Акжол Махмудов 21 жашта. Каймана аты Акула. Кадеттер арасында, эки жолку жаштар арасында жана чоңдор арасында Азиянын чемпиону аталган. Грек-рим күрөшү боюнча Кыргызстандын бир нече жолку чемпиону, эл аралык класстагы спорт чебери наамын алган. Акжол 2019 жылы бутунан жарат алып, мелдештерге катыша албай келет. Спортсмен эң биринчи очукта мен ойлойм, травмага даяр болуш керек. Любой дефицитке даяр болуш керек. Спортсменге если баары жетишип, баары ойдогудай болуп турса, мен ойлойм, анда дагы бир аз мотивация көп болот. Ошондуктан ар дайым спортсменде бирдекиге ынтылуу болуп туруш керек. Может, это питание слабыйраак болуп туруш керек, может, где-то условия слабыйраак болуп туруш керек. А так баары идеальный болсо, мен ойлойм, стремление аз болуп калат. Улукбек Жолдошбеков 24 жашта. Эркин күрөш боюнча чоңдор арасында Азия чемпионатында алтын медаль тагынган. 2019 жылы 23 жашка чейинки спортчулар арасында эркин күрөштөн Азиянын жана дүйнөнүн чемпиону болгон. Жылдын баштан даярдан баштайсың да. Маяга чейин даярдагандан кийин уже эптеп бир результат көрсөтүш керек болот да. Ушунча жыл даярдандым дегенге де болот. Ушунча бир даярданып келесиң, менде абдан ушундай моменттер болгон.
даярданып, ушунчалык даярданып барасың, акчаңды баарын коротосуң, бүт витаминизация аласың, бүт баарын көп барып туруп, анан кийин барып бир эле күрөшүп кайра келесиң да. Мен чемпион болом деп баргам, ошо 2019 жылы чемпион болом деп барып, ошо биринчи круг чыгып эле бутумду травма кылып алгам да. Анан экинчи жылы барып, экинчи кругто эле жана айтып көзүмө травма алып калдым. Анан аякта да ушундай бир басым жазылган да, мага ушул бала чемпион болот дегенчи. Анан былтыр да шансты кой берди, быйыл эмне кылсам дагы бир анан медаль чемпион болоюн деп көзүм оору эле чыгып кеткен, оору эле чыгып кетти, ошо көзүмдүн ооруганын эле сезбей калыптырмын. Құрама команда көлдө жеке менчик пансионаттарда машыгууга аргасыз. Себеби республика боюнча баардык шарттар бар, бир да мамлекеттик спорттук база жок. Үйдөн тыш машыгуулар деле атайын тартип менен болот. Чуркоо, килемде күрөшүү, анан албетте туура жана күчтүү тамактануу. У нас в основном у всех спортсменов, когда мы приезжаем на сборы, у нас питание идет по режиму. Машыгуу учурунда дайыма тамактануу режимин сактайбыз. Негизи эле спортчу жакшы тамактаныш керек. Айрым балдар тандап жешет. Мисалы, эт же суюк тамак. Ал эми мелдешке чыккан учурда улуттук тамак ашты абдан сагынабыз. Ошондуктан жок дегенде 1-2 бөтөлкө шоро ала кетебиз. Өлкөнүн курама командасындагы ар бир спортчуга чоң талап коюлат. Машыктыруучуларда жоопкерчилик андан да чоң. Айылдагы машыктыруучулар жок, балдар да жок болот да. Мындайча айтканда. Основной кичинекей кездеги фундамент айылдагы агайлар коюп, даярдап, анан жиберип атпайбы борборго. Мал кишилердин да эмгеги аябай чоң. Бул кесипти жакшы көргөн адамдар гана машыктыруучу болот деп ойлойм да. Өздөрү. Бул жака кыйнап алып келе албайсың кишини. Ошо кылган кесибин өзү жакшы көрүп кылган адам гана машыктыруучу болуп калат. Жигиттер, 5 минут отработка кылабыз. Перевод турду, проход, урок начали. Балдар утса, сүйүнөбүз, утулуп калса кайгырабыз. Ошондой спорт ошондой да өзү негизи. Утасың, утуласың. Бирок эң негизгиси кылып аткан аракеттерибиз баардыгы алдыга койгон максаттарыбызга биз жетебиз деп Кудай буюрса кылып атабыз. Курама командада чоң жоопкерчилик. Олимп оюндарында 5-чи орунду алган Арсен Эралиев ушул тапта грек-рим боюнча курамынын машыктыруучусу. Эралиев бир учурда эл сүйүнчүлүгүнө ээ болгон балбандардын көбү кийин ишсиз калганын айтат. Спорттон кийин жашап кетүү көптөр үчүн оор. Спорттун өмүрү аябай кыска. Эң алыскы барганы 30 жаш. 30 жаш, андан кийин уже возрастка убакыт келип калат экен да. Мен өзүм 29 жашка чейин күрөшүп, анан аяктадым да 2016 жылы. Башка бир бизнеске аралашып кеткен аралашып кетет, аралашып кетпеген баягы жашоо жагынан бир аз эме болот да, анан көпчүлүгү сыртка чыгып кетип атат да. Ошол эле бүгүнкү күндө Данияр Көбөнов агабыз, кандай белгилүү спортсмен, Руслан Түмөнбаев, ошолордун баардыгы бүгүнкү күндө азыр Америкада жүрөт да. Бир эле сборный командага эмес, башка спорт залдарга да жакшы каржылап берип баягы алып калсак спортубуз мындан да алдыга өзөт деген ойдо болчумун да. Эркин күрөш боюнча Кыргызстандын улуттук курама командасынын башкы машыктыруучусу Руслан Мажинов кесиптеши менен 10 жыл мурда Америкадагы ишин таштап, мекенине келип иштей баштаган. Мажинов да спорттун өмүрү кыска деген пикирге кошулат. Ошондон улам балбандарды физикалык даярдыктан тышкары билим алууга чакырат. Профессионалдуу спорт бүтөт, анан балдар уже албетте уже башка жашоо башталат. Вот ошо жашка жеткенче бала өзүн даярдаш керек. Биринчиден жакшы билим алыш керек. Туурабы? Профессионалдуу мисалы башка жактан жеке эле спорт эмес да. Андан башка мына биздин жигиттерибиз экенофак, юрфактарды окуп атышат. Ошо тарапты уланып кетсе деле туура болот. Эми баары эле тең машыктыруучу боло бербейт да, туурабы? Албетте булардын өзүнө жогорку окууну алган профессиялар болот. Ошолор менен иштеп тартып кетсе да биз ошого тилектешпиз балдарга. Ушул жылдын 12 декабрында күрөш боюнча дүйнө чемпионат өтөт. Келе жаткан жылы лицензия үчүн таймаштар жана биз күткөн олимп оюндары өтүшү мүмкүн. Мындагы ар бир балбан артында калың күйөрманы бар экенин сезет.
ар бир мелдеште жеңиш үчүн жан өрөйт. Мына жерде карасаң, биз Кыргызстан элибиздин эң мыкты жигиттери бияка чогулган да. Дүйнөлүк чемпионаттарга эл аралык мелдешке алып чыкканда биз Кыргызстандын атынан чыгып атабыз да. Ар бир кадам жасаганда килемге силер ойлошуңар керек. Биздин артыбызда кыргыз элибиз турат. Алар карап атат. Күйөрмандарыбыз көп. Алар биз ошо тилеп атат деп, вот ошону акташ керек, ошо утканга аракет кылып, ар дайым ошо ошону эстен кетирбейбиз да. Айгерим Акылбекова, Бексултан Айбекир уулу, Азаттык, Данисте берүүсү.